2014 жылдан баштап Роза Отынбаеванын демилгеси эл аралык коомдук фонду, прогрессивдүү инициативалар фонду, айымдар илинде жана техникада программасынын алкагында республикабыздын бардык аймактарында кышкы мектептери уюшулуп келүүдө. Бул жылы аталган долбоор Сатыбалды Наматов атындагы Нарын мамлекеттик университети менен биргеликте Нарын шаарында ачылууда. Даражасы М бөлүгүнөн эмки даражалар тамбын даражасы негизги формула 1, андан кийин дагы кайсы формула болот? Бул жерде минус 5 деп турат. Анын минус 2 даражасы бул 1 бөлүнгөн, анын 2 даражасы деген бар, э? Муну колдонсоңор болот. Колдонуш керек. Андан кийин мындай да. Анын даражасы М бөлүнгөн N көбөйтү. Анын даражасы R бөлүнгөн S барабар. Эмнеге? Анын даражасы N Кошулган R. Даражанын көрсөткүчтөрүн кошобуз. А бөлүк болсо, бөлүк болсо А бөлүк даражасы M бөлүнгөн А даражасы R S барабар. А даражасы M бөлүнгөн S. Алабыз, э? Дагы бир формула бизге керек. Билесиңер мунун баарын, э? Эми могул маселе эми чыгарганда ушуларды колдонуп дагы силер биринчи могул 0.5 коёрдон мурун биз могул берилген туюнтманы жөнөкөй эле өтүкөнгө аракет кылабыз. Аталган долбоор кыз балдарды техникага, инженерияга кызыктыруу максатын көздөйт. Ошондой эле ортого даярдык көрүү болуп саналат. Учурда Нарын областынын бардык райондорунан жана шаарынан болуп жалпы 50 кыз билим алышууда. Роза Отынбаеванын демилгесинен окуучулардын каникулда бош убактысын бекер өткөрбөй, өзүнүн билимин, билим сапатын жогорулатуу максатында уюштурулган курс тизими болот. Ошого келип катышып атам. Муну өзүсүн эле Нарын облусунун телерадиосунда ошол астында чыгып жаткан жарнамадан көз жүгүртүп отуруп ошол окууга туш болуп калдык. Анан ошол аркылуу чалып байланышып ушул окууну окуп жатам. Биз 11 январдан баштадык, 22 январга чейин окутат. Эки неделе окутат экен. Бир түшкүсүн саат 1:00 баштап 5:00 чейин окутат. Күнүнө 2 саат окуп турат. Ортосунда кофе брейк бар. Условиясы абдан жакшы. Мен лицей-интернат мектебинен келгем. Негизинен бул жакка келгенин себеби менде билим алуу керек болду да. Буга чейин биз көп жактан билим алганбыз да. Бирок бизге мындай мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн эмес, чынын айткандачы. Бул мүмкүнчүлүктөрдү биз колдон келишинче кармап калганга аракет кылдык да. Биз жактан бул жактан көрүп жатабыз, көптөгөн окуучулар келиптир билим алабыз деп. Буюрса, бул жактан алган билимибизди негизинен мектепке өтүлгөн сабактар менен бул жактын айырмасы өтө деле чоң эмес экен. Бирок бул жакта мектепте наука менен өтсө, бул жакта логический мышление менен өтүшөт экен. Бул жакта логика көбүрөөк колдонулат экен. А мектепте формалар, мектептен үйрөнгөн нерселер колдонулса, китептен алынган. А бул жакта ой жүгүртүүнү көбүрөөк колдонуш керек экен да. Бул кышкы мектепте кыздар технология, физика, инженерия, математика жана химия сабактары боюнча билим алышууда. Сабактарды Сатыбалды Наматов атындагы Нарын мамлекеттик университетинин илимий тажрыйбасы бар мугалимдер өтүүдө. Бул курстун өзгөчөлүгү именно кыздарды инженердик техникалык багытка даярдоо болуп аткандан математика бир фундаменталдык дисциплиналарга киргенине байланыштуу бул сабактан ошо сабак өтүп атабыз азыр. Эми айырмачылыгы мындай болуп атат да, биздин негизги максат ушул мектеп окуучуларына, кыздарына именно ошол математика жагынан, ошо естественный дисциплина, физика, химия сабагынан кичине жардам көрсөтүү да негизи. Тестке даярдоо максатында ушул курстарды уюштурулуп атат. Жанан ошондо биз именно мен мектепте өткөн немелерди кайталабай ошого аяк жакта бир кичине кичине баягы тестке багыттап даярдап атабыз да. Именно тесттер биздин могу жалпы республикалык тесттин көбүнчө суроолору мындай практикалык багыттагы тапшырмаларда маселелер ушундай да. Анан ошонун негизинде анан ошол мен ошол өзүм сабагымды ошол багытка ылайыктап анан уюштурганга аракет кылып атам да. Именно практикалык маселелерди кантип математикалык методдорду колдонуп чыгарабыз. Мисалы үчүн окуучулар билет да, квадраттык теңдеме менен чыгарганды билет.
Бирок ал квадрат тиңме кайсы учурда кандай келип, кандай учурда кантип чыгарабыз, ошону билбей калып атышат да. Анан баягы чыгарганды билишет, а бирок турмушта алар колдонулабы, колдонбойбу билбейт. Анан биздин максат ошол именно практикалык текстовый задачалар бар математикада. Ошол задачаны алып туруп, анан ошол задачанын математикалык моделин түзүп туруп, анан квадраттык теңдемеге келип калат да, мисалы. Анан ошол квадрат теңдеме, мунун теңдеме, муну маселени чыгарыш үчүн керек турбайбы деп окуучунун бир ой жүгүртүшүн, өнүктүрүшүн ушундай керектүү неме болуп атат да. 11 январдан башталган долбоор 22 январда жыйынтыкталып, окууга катышкан кыздарга сертификат берилет. Асиля Саналиева, Урмат Асанбеков, Айбек Айткулов, Теңиртоо таңы.